Assalamu alaikum, Maşına Keş kanalının görücüleri ve yazılıcıları. Geçki bazar 7'ye olup kaldı. Geçki saat 7 Oşarında Japalagunu bazarında 6 avgust 2023 yıl. Mallar litraşkalardı sizlerge görsötüp malumat çaldırıp kete vereli. Oldu. Başlayın da otsam öyle. Hazır es ayıp kaldı. Sizin videonuzdan bürö görüp telefon çaldı deyit, suradı deyit bunanı. Şunday elderge paydası tiye versin demekçibiz. Dağı kaytalap körsötüp kete vereyin. 2008 yılı tak Hyundai Getz restyling 1.4 500 000 som. Döngölöktörü şunda koyulgan dişlerde jaykı. Айдоочуда коопсуздук жазыгы бар, кондиционер, отуруштардын жылуутуусу бар. Алдыңкы 4 айнектен электр көтөрүштү. Электро күзгүлөр жок экен. Ошо арка жагынан көрүнүшү. Арзан спарк айбы, арзан спарк. Мо спаркты канчада 9000 доллар спарк 2 рестайлинг. 2018 кыймылдаткычтын көлөмү 1 куб. Так, ачкысыз кирүү, көзгө көрүнбөгөн аймактарды башкаруу, электро күзгүлөр жыйылуусу менен кошо проекция дагы бар ушул спортта. Чындыгында баягындай навороттор жакшы чыгат да. Авто баягы жүрүү, шаардын ичинде жүрүү, айдоочуга жардамчы деген баскычы. Антизанос, добуш менен башкаруу баскычы, круиз контроль, система предотвращения столкновений, шылып кичинекей унаага мындай күчтүү заманбап функцияларды койгон, бир зоналуу климатта отуруштардын жылытуусу. Мынаки көрүп атасыздар, чаккан унаага ушунчалык киргизип койгон. Камера, сонарлар, алдынан дагы барбы парктрониктер? Бар бар болуш керек. Максималдуу эле комплектацияда экен. Бир гана люк жок. Баасы 9000 дедиңиз, э? Пробеги канча болуп калган? Пробеги 40000 башында. 40000 километр. Так, Honda Jazz турат бул жер. Honda Jazz. Jazz-ы канчада отасыңар? 11.5000. Планшет, монитор, күзгүлөрүн жыйылуусу дагы бар. Повторитель поворотосу менен кошо жаба бамперлеринде, туманниктерде. Комплектация деле максималдуу болуш керек. Хаус жекитке жи тиркемесин жүктөп алыңыз. Бул тиркемеде Кыргызстанда ижарага берилген жана сатылып жаткан кыймылсыз мүлк тууралуу миң деген жаңы жарыялар бар. Бизден өзүңүз каалагандай батирлерди, үйлөрдү, дачаларды, ошондой эле коммерциялык кыймылсыз мүлктү таба аласыз. Хаус жекитке жи. Кыргызстандагы бардык кыймылсыз мүлк онлайн режиминде. Улант беребиз. Канчада отасыздар? Морникте 12.5000. Планшет монитор экен, корейскийби же койдурдуңуздарбы? Жок, корейский. Корейский өзүнүк, а? Ушундай келген. 57849 километр чуркаган, антизанос контроль, давление шин, отуруштардын жылуутуусу жана вентиляциясы айдоочуда каралган. Электро күзгүлөр, круиз контроль. Жакшы. Так, маалымат кагазын көрсөтүп коеюн. 12500 доллар. 2700. Так, кете берели. Салкында калса деле, билбейм сатуучулар эмне көрүнбөйт. Унааларында отурушпайт, жабык. Билесиздер, адаттагыдай эле бааларын жазышпайт. Мынаки жаздагыдай мына. Бул жерде турат, баасы жазылбай эле. Бизге эң кызыгы бул баасы да. Так. Мынаки мо гетс деле көрсөтүп койдуңуздар. Ошентип бааларын жазышпайт. Мейли такталган унаалардын бааларын айта кете берейин. Kia Morning 2017
8700 dolar. Açıksız giriyor. Oturuşların yolu tuzu var. Cruise control. Так, контроль давления шин, монитор Джоукен. Парктроник. Дөңгелектер ушундай. Куйулган диштерди, протекторлор жаңыдай эле отурат. Арканка жагы, алды жагы деле жакшы экен ал. Так. Spark 2. 2019 9000 dolar. 9000 dolar. Monitor yok. Oturuşların jılıtuusu var. Kondisyoner. 9000 başkaruu baskıcı. Rolün jılıtuusu var. Sanarlar. О, морнинг сұрап көрелші. Морнинг қанша болып отырады екен? 800 мың. 2019. Ошондо. $9,500 болып қалады. 9000 эле доллар, а? Қараңыздар, планшет монитор, круиз контроль, отырғыштарын жылытусы бар, рөлін жылытусы бар, старт, стоп, чурқағаны 49400 километр, андроид бар екен, да? Жақшы сон, электрогүзгілер, айдаушыда мынандай персоналды чықанақ тірегіші бар, кондиционер екен, климатта емес, болды, жақшы, 9000 доллар. Lassettiler. Так, geldik. Lassetti bu джентракен жок, жабык. Эси көрүнбөйт. Бул Lassetti'n сурап көрөр эле. 2003 1.6. Баасы канча болду? 400 000 сом кеми бар. Так, бул Lassetti канча болуп атат экен? 520 000. Люк бар экен. Коробка автомат, отуруштарын жылытуусу бар. Кожа экен да? Кожа. Рулу дагы кожа, мультибаскычтар менен кошо, электрогүзгүлөр. 2006 1.6. Коробка автомат дейт. Spark канча болуп атат? 550 000 сом. Lassetti'n канчада отасыңар? 400 000 сом. Ekiming 3, 1.6 mekanika. Bu Lassetti da sizlerden emes mi? Kaça da otu? Bu da 400 000 sol. 2003, 1.6 mekanika. Климат таке. Дагы деле турат. Бул жакта баалары жазылган эмес. Калысы көрсөтүп коёюн. Калыс. 2003 1.5 механика. Ой,
Şimdi uçuda can aldım küçük küçük kovsuzluk cazıbı var. Daha bir kalos. 2002-1005. Ne ilk katarından kursatıp koydum. Bası kızık olsa oşol kursatılgın nömerlerge telefon çalıp sorap bile olaslar de öyleyip. Kaçıl? Ne bu? Avanta 3 mü? Ce Elantra bu? Bunday Elantra Ce Avanta 3. Yekimin 4, 1, 6. Kaysa ne oldu? Maşına keyici. Elektro güzgülür. Ayda uçuda can aldın ki cürgünçü de kovapsızlık cazdığı bar. Kondisyoner ova bar. Oturusların cılıtuğusu bar. Çıkanak tregeçi bar. Tumanikler bar. Bası kança oldu? 410 bin som kimi var dedi. Nasıllardan mı? Doğru bizden. Kaç oldu o da? 10.5 bin Kia Morning. Kamera, sonarlar var. Bayağı 16 düğümdük diskalarda. 195'ke 45. LED optikalar. Küzgülerinde повторитель поворота var. 2020 ayısının baylanış nömeri. Açkısız giriyor. Круиз контроль. Жылуту отуруштарында жана рульдарында бар. Монитор бар. Навигациясы менен кошо. 35.594 километр. Жок, максималдуу эмес. Люк жок бунда. Абдуф болот. Анан кийин такта бир нече функциялар бар. Эми бирок жакшы комплектация бул. Неме дебейм, орточодон да жакшыраак комплектация да бул. Мынакей. Болду. Биз да видеобузду жыйынтыктай берели. Лайк басып, комментарий жазып коюуну унутпаңыздар. Алдыда эң кызыктуу биз тартып аткан видеолордон темасында боло турган видеону тарта кетем азыр. Ошону көрүңүздөр. Бул аралаштырдагы же орто баадагы деп аталып калат темада. Кудай бурса эки бөлүктөн туруп калат ушул видеобуз. Экиге бөлүп сиздерге маалымат тартуулап көрсөтө кетем.